Ассалам алейкум, туугандар! Мага ушул мен YouTube ачкандан бери, ушул жарыяларды башталгандан бери биздин мекендеш туугандарыбыз, жердештерибиз кутуга туруп кеткен, аябай жакшы иштерди, бизнестерди кылып жүргөн адамдар көп чалат, көп жазат. Мага шаардын, чоң шаарлардын ортосунда соода борборудан таап бер, чыгып калса айтып кой, соода борборлордон болсо, проходимый, жакшы жерде. Ошолор адамдардын эмеси боюнча, суранычы боюнча мынандай чоң килтейген 3000 квадрат метрдагы соода борборуну сатууга коюптур ээси. Ошол кишилерге эжекелер да чалган, мага эжекелер дагы чалган. Ушундай чоң, мындай центрде чоң бир заезддери удобный, кире бериштери удобный, мынандай чоң трассаларда, көрүп атасыздарбы, мынакей карама каршы соода борборлору көп, момундай заезддери бар, төрт кабаттуу, 3000 квадрат метр. Номер телефону бар, чала бересиздер, баасын өзүңүздөр сүйлөшүп ала бересиздер. Буга чейин сурандыңыздар, мен эч колум тийген эмес. Азыркы учурда өтө чоң бир төрт көчөнүн ортосунда жайлашкан. Биякта основном унаа тетиктер, анан чарба тетикте, чарба тракторлордун техникасынын тетиктерини жана өзүнү дагы сатат, дөңгөлөк, анан чоң грузовой полуприцептердин, анан жана калган үйгө керектүү баягындай техникалар сатылат да. Анан жанында могу жерде унаа тетиктерин саткан соода борбору бар. Эми мынакей төрт кабаттуу соода борбору сатылууда. Бул биздин байлар үчүн. Көбүнчөсү чалат, эми бай десек капа болушат. Бай дебей эле, жөн эле байакелерибиз деп айтсак, байакелерибизге, анан бай эжелерибизге жарыя. Көптөн бери суранышат. Мынакей, чалыңыздар, эжекелер, өздөрүңүздөр, номери бар, өзү менен сүйлөшүңүздөр баасыны. Жана 25 гектар жер алам дегендерге биздин айылга жакын 400 миңге жана үй алам дегендерге чалгыла, биз кызматтабыз. Саламатта болуңуздар, туугандар! Бул Барнаул шаарында эң чоң бир Попов жана Лосихинский көчөнүн кесилишинде, момундай заезддери менен, мойкалары менен, кыскасы, өтө чоң борбор. Алам дегендерге чалгыла, алгыла. Саламатта болуңуздар!